Саламатсыздарбы, парламентаризм сабактары талкуусун баштайбыз. Студиябыздын коноктору Жогорку Кеңештин депутаттары Ч.Турсунбеков жана А.Жапаров, кош келдиңиздер. Мына сиздерди чакырып атканымдын себеби Кыргызстанда азыркы учурда коронавирус коркунучуна байланыштуу үй-бүлөлөр дагы, бизнес дагы, мамлекет дагы ошол экономикалык жактан чараларды көрүп атат. Дүйнө жүзүнүн бардыгы ушул экономикалык кесепеттерин жана азыркы учурда эмне көрүш керек экендигин, кандай чараларды көрүш керек экендиги тууралуу талкуулар жүрүп атат. Сиздер эмне деп ойлойсуздар? Мына Кыргызстан азыркы учурда ошондой экономикалык жактан өзүнүн баягы белин бекем бууп, экономиялык режимге өтүүгө даярбы, ушундай пландары барбы? Биринчи кезекте бул оору Кытайдан башталды, барыбыз жакшы билебиз. Дүйнөгө тарады, дүйнөнүн дээрлик барлык өлкөлөрүнө тарап калды. Бир нерсени көрүп атабыз. Ошол оору башталган жерде изоляция, мындайча айтканда, ар ким мындай көп эл чогулган жерден качып, өз үйлөрүндө болуу жолдору менен муну таратууну, мунун жайылышын азайтуу аркылуу бул маселени чечкенге аракет кылып Кытай баштады. Билесиңер, бүтүндөй бир шаар эмес, бүтүндөй бир провинцияны тосуп. Андан кийин башка жерлерде да ошол өрнөк тарап атат. Бул эмнени көргөзсө, бизде да Кыргызстанда ошол сыяктуу чаралар толук кабыл алыныш керек экенин көргөзүп атат. Бирок бул дүрбүрөң чуручу ысычууга түшүүнүн же паника түшүүнүн кереги жок экенин да бир жолу көргөзүп атат. Паника огойтер күчөтөрүн көргөзүп атат. Албетте экономикада белди бекем буу ансы деле Кыргызстан илгертен эле белди бекем бууп келаткан. Эми андан эч бетер бууш керек. Эми мындай дагы кичине бир 50 сантиметрге кичирейиш керек деп атам. Анан эмне үчүн айтып атабыз? Анткени себеби эгерде соода токтоп аткандан кийин сырттан товарлар келип, биз эми баягы база катары товарларды башка жака жиберип, ошол менен күн көргөндөр маселеси өзүнө өзү проблемага айланып атат. Анча-мынча акчасы барлар запас алып алган мезгилде азык-түлүктөн проблема болуп атат. Ошол акчанын тартыштыгы албетте адамдардын ошол эле банктарга чейин таасир тие баштайт. Мисалы, биринчиден банктардагы элден алган депозиттердин пайызын төлөш керек. Эми соода токтоп калса, кредит алгандар жеңилдик издей баштаса, банктар да кыйнала баштады. Мына бүгүнкү күндө көргөзүп атат. Ошон үчүн бул өзү аргасыздан келип чыккан нерсе, экономия болуш керек. Парламентте ошол комитеттердеги жыйындарда айрыкча ошол мындай бир популисттик дагы билдирүүлөр айтылып атат да. Өкмөттүн баягы чарасы эч кандай бир планы жок экен, анан кийин эмне болот экономикабыз деген суроолор берилип атат. Бирок ушундай учурда мындай саясатты тыштап коюп, ошол бардыгы парламенттагы, өкмөттагы, башка бардык ошол күчтөр, тараптар ошол экономикага көбүрөөк көңүл буруунун жолу кайсыл? Эми муну чынабай акынычта жакшы айтып кетти. Коронавирус деген вирустан дагы паника деген вирус чатагыраак да. Эми муну айтып коюш керек. Элде болсо бизде дагы болот да. Эми бул дүйнө жүзүндө пандемия деп айтылгандан кийин баары Кыргызстанга келбей коймок эмес, тилекке каршы келген экен. Эми жанагы айткан жалпы рекомендацияларды ордуна коюшубуз керек. Анан экиге бөлүшүбүз керек. Бирөө ушу медицина боюнча. Бул боюнча врачтар эмне деп атат? Бүт жасаш керек да. Бул жерден домчу, бакчыларды, мен кыйындардын баарын токтотуш керек да. Кыргыздын баары эле кыйын болуп кетти да. Ошо мен ойлоп атам дегендин баарын токтотуп, врач эмне десе, ошонун баарын жасаганды үйрөнүшүбүз керек. Бул биринчиден, экинчиден ойлоп атам, премьер-министр, президент Кытай Эл Республикасына кайрылып, алар баягы биринчи чоң волнаны токтотту да. 1 миллиард 400 миллион кишинин арасындагыны токтотуп, азыр мына жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп атышат да. Эми кайра жер жүзүнөн айланып отуруп, кайра бизге кирет деген чараларга уже аракет кыла баштады. Ошондуктан медицина боюнча жардамдардын баарын эми кошуна болгондон кийин алар бизге жардам бере алат. Ошондуктан биздин элдерге дагы туура түшүндүрүп, алардын врачтарын, алардын медицинский препараттарын, алардын көчмө жана больницаларынан ошондон жардам сурап, биз больница жагын жаап беришибиз керек. Мен азыр сунуштайын деп атам, өкмөттүн мүчөлөрү, парламенттин мүчөлөрү өзлөрүнүн зарплаталарын баарын токтотуп, врачтарга берип которуп азыр. 2-3 деген коэффициентти коюп аларга. Экесе үчөсө зарплатасын көбүрөөк берип, анан ошолорду коргой турган защитный механизмдердин баарын бүтүрүп,
көрүп, айтор медицина боюнча мен ойлоп атам, колдон келген аракеттердин баарын жасап бүтүрүп коюш керек. Бирок эми адам болуп жашагандан кийин мындан ары дагы турмуш улана берет. Эмне кылсак дагы экономика менен 30 жылдан бери биз алек болбой, структурабыз да аябай начарлап кеткен. 80% ашык биздин кирешебиздин баарын жалаң салык берет. Салык төлөөчүлөрдүн баарын жаап атабыз. Демек өкмөт өзүнүн резервтерин алып чыгыш керек да. Мына бүгүнкү күнү урматтуу президентибиз дагы айтты, жесткая экономия дегени бул эмне? Ошо болгон чыгаша статьялардын баарын бүгүн жазабай койсок, асман жерге түшүп кетпей турган статьялардын баарын жокко чыгарышыбыз керек да. Мына ошондой иш аракеттерин өкмөт кылып атат го деп атам, бирок эми дүйнө жүзүндө мына 2008-жылы кризис болгондо да биз убагында даярдандык элек, бирок ал механизм ишке ашкан эмес. Азыр жана количественное смягчение деп коет. Бул өкмөт атайын ушу коронавируска каршы иш аракеттерге акча, доллар керек боло турган болсо, анда улуттук банктын резервинен бир 100 болобу, 200 миллион доллар болобу, ошонун эсебинен биз баалуу кагаздарды чыгарып, ошо долларларды экономикага салышыбыз керек да. Биринчи очередте мен ойлоп атам, мына былтыр 2019-жылы банктар бир 2,5-3 миллиард доллар сомго чейин 2,5 миллиард сомго чейин киреше алды деген статистиканы карап атабыз. Быйыл эми киреше болбойт. Анткени көп бизнесмендер кыйналып аткандан кийин биз азыр ошо проценттерин токтотушубуз керек. Ресторанды токтоттукпу, ал кредит алганда. Анда ошо биз өзүбүз токтоткондон кийин, өзүбүз дегенден өкмөт, парламент баарыбыз токтотуп атабыз да. Анда ушуну форс-мажорный обстоятельства деп, мунун кредитке алынган, салынган нерселердин баарынан дагы проценттерин токтотуп, ошону реструктуризация жасап беришибиз керек да. Ошого канча акча керек? Бизге ошо 20 банк менен, анан дагы 20 кредитный организация кыркоо менен сүйлөшкөнүбүз жакшы, чем ар бир бизнесмендин артына жүгүрүп, алардын баары менен алагды болбойчу. Ошондуктан ошолор менен кредиттерин сөзсүз түрдө, мына бул бир эле айда болбойт. Эми Германиянын канцлери айтты, жылдын аягына чейин кыйналабыз деп атат. Англиянын премьери айтты, бул дагы жылдын аягына чейин боло турган пандемия бизге келди деп. Демек биз деле ошо бир жылдын аягына чейин пландарыбызды коюп, бизнесмендерге кантип жардам беребиз. Биринчиден салыкты кайсынын эсебинен толтура алабыз. Мына былтыр контрабанда деп ГСМдан биз албай койгонбуз. Машина барып жүрө берет. Ошондуктан контрабанда деген сөз Кыргызстанда жоюлуш керек. Азыр товар эмес, адам баласы эмес, вирус киргизбейбиз деп аракет кылып атпайбыз. Баарын жаптыкпы? Мунун жакшы жагы контрабанданы киргизбей, Кыргызстанда иштеп аткан ишканаларга бутуна туруп кеткенге жардам беришибиз керек. Азыр мына ун чыгаруучуларга келип аткан буудайлардын НДС, пошлина, бүт баарын алып салышыбыз керек дагы. Буудай чыгара турган заводдорубуздун баарын кайра ишке киргизгенге аракет кылышыбыз керек. Айтор ушундай механизмдердин баарын жасап атат го деген үмүтүбүз бар. Ал эми ар бир үй-бүлө болсо, азыр эми ошо кийинки ошол суроого өтөрдөн мурда менде мындай дагы суроо пайда болуп калды да. Бул көптөгөн ошол атуулдарда да болсо керек. Мисалы мектептер жанагындай 3 аптага карантинге жабылды. Дагы көптөгөн мекемелер дагы ошондой баягы карантин абалында иштөө коркунучу бар, ыктымалдыгы бар. Ошондой учурда мисалы бизнес жабылып, мамлекеттик мекемелер ошондой иштебей, убактылуу иштебей турганда эмгек маяналары эмне болот? Ушул мамлекеттик кызматкерлерге, мугалимдерге, врачтарга жана башка ошол убактылуу иштебей турган адамдардын эмгек маянасы берүүнү улантышы ыктымалбы өкмөт же башка дагы чаралар бар? Жок, биз бюджетти туруктуу кылып бергенбиз. Эгерде биз ошо пенсия, пособие, зарплаталардын баарын төлөп берген күнү дагы 16 миллиард сом салыктан ашып аткан да. Ошондуктан азыр 16 миллиард сомду алып кое турган болсок дагы түшпөй калат десек дагы биз зарплата, пенсия, пособие убагында бере беребиз. Эгерде элге зарплата, пенсия, пособие бербесек, алар тамак аш албаса, биз бүт экономика токтоп калат да. Ошондуктан биз муну зарплаталардын баарын, пенсия, пособияны кечиктирилбей бергенге өкмөттүн мүмкүнчүлүгү бар. Парламент ошону алдын ала бюджетте ошондой бекитип бергенбиз. Карантинде үйүндө отурган кызматкерлер дагы маяна алыш керек. Алар иштейм деп атат. Өзлөрү жалкоолонгон жок да. Бирок биз айтып атабыз, иште деп атабыз. Абдан туура сөздөрдү айтты, абдан мындай ушундай чараларды өкмөт кабыл алыш керек болчу, бирок ошол эле мезгилде биздин өзүбүздүн чамабыз чакталуу болгонуна байланыштуу биз биринчи кезекте дүйнөлүк банк сыяктуу, эл аралык валюта фонду сыяктуу ошол акча аккумуляция болуп акча кармаган финансылык уюмдардан
жардам сурашыбыз керек. Жардам бөлүнүп атат миллиарддаган доллар. Ошол атайын ушундай кедей өлкөлөргө, мындай шай жок өлкөлөргө жардам берип атат. Ошондон көбүрөөк алууга туура келет. Анткени биздин экономика кандай деңгээлде токтоп калды да. Чек аралар жабылды, аяктан товар алып келип саткандардын иши токтоп атат. Ошол эле банктарды айтып атабыз. Банктарга мына Акылбек Сөмгөч айтып атат, улуттук банктан алып бир жардам бериш керек деп атат. Жардам беришибиз. Туура нерсе. Антпесе эртең күнү мына Жалалабадтан азыркы мен акыркы алган маалымат боюнча ошол эле банктын кызматкерлери дагы ишке чыгуу маселеси боюнча проблема көтөрүп атышат да. Биз ишке чыксак ооруп калабыз, ден соолук керек, өмүр керек деп алардын маселелерин ойлонуш керек, аларга коопсуз кырдаал түзүп бериш керек. Анткени себеби алар дагы же болбосо алар банктар мисалы проблемага учураса эмне кылат? Эгерде банктарга улуттук банк жардам бербесе, бир эле нерсени талап кылып эле банктар төбөгө коюп эле коммерциялык банксың, сен пайданы көрбөсөң кой, бирок тиги кредиттерден процент алба десе, ал депозитке алган банктардын баары элдин акчасы менен окатылат. Эл аякка ошо бир неме табайын деп койгон акчалар бар да, процент менен. Алар бир бөлүгү алып кетет. О кырдаалды бир жанан доллар өсүп атса деп. Бир бөлүгү болсо ошо депозитти алып окат кылыш керек үйүндө жатып. Анан банктардын кызматкерлери дагы эгерде иштеп атса айлык алыш керек. Аяк акча чыкпай калып, улуттук банктан жардам болбосо, банктардын өздөрү проблема болуп кризиске учурайт. Анан эң кызыгы ал банктардын кызматкерлери эгерде иштебейбиз деп жанагындай ордун сактана турган болсо, алар без содержания кетиребиз, айлык менен кетире деген маселе чыгат да. Иштебей калып атпайбы филиалдардын баары, иштебей калыш ыктымал да, мындай кырдаалдарда, өзгөчө кырдаалдарда. Бул бир эле нерсе. Бүгүнкү күндө мына 2 айдан бери туристтер азайган. Азыр такыр эле келбей калды. Анын үстүнө 19-дон баштап, эртеңден баштап дегеле чет эл жарандардын келишине тыюу салдык да. Туристтер келбесе, мейманканалар Кыргызстандагы мейманканалар иштейби? Чет элден келе турган туристтерге ачылганды көп мейманкананын көбү. Жайында бизде эң башкы булактардын бирөөсү Ысык көлүбүз болчу, жайкы туризмдер болчу, алар иштейби? Бул канчага созулар жөнүндө мына Германия айтып атат деп атабызчылар. 2 айда бүтөбү, бул 1 айда бүтөбү же 5 айда бүтөбү эч ким билбейт. Алдын ала турган эч нерсе жок. Анын баарын өкмөт эсепке алыш керек. Анын баарын эсепке алып, туризмден болбой калса Ысык көлдүн мисалы бир Ысык көл району бир канча Ысык көл районунун 50-жарымы туризм менен окат кылат. Жайында чогултуп алат, кышында ошонусун жейт. Мындайча айтканда. Ал маселелерди ойлонуш керек. Ошон үчүн акча табыш керек да. Өкмөт төбөсү менен жер качса дагы акча табыш керек. Табыш керек. Кыргызда уюмдардан сураш керек. Кыргызда илгери эле айтып койгон, байга да кедейге да бир жут депчи. Ошондой жут бир келди да бизге, пандемия, коронавирус дегенчи. Дүйнөгө келди. Кыргызстанга келди. Анан жалгыз эле мага жакшы болот, калганыныкына болбойт деген болбойт. Элде болсо анан баарыбызда болот да. Жалпы баарыбыз биринчиден биригишибиз керек. Экинчиден Чыныбай акынч айтып аткандын баары туура. Мына биз эле январь-февралдын ичинде 2,5 миллиард сомду тышкы карызды тейлейбиз деп төлөп койдук да. Азыр срочно финансы министри бүт өзүнүн коллегаларына звонить этип, финансовый институттарга айтып, 28 миллиард сом быйыл бюджеттен төлөйбүз да. Ушуну реструктуризация кылып алыш керек да. Мурун биз кыйналчубыз, Кыргызстанда акыбал начар десек, кана начар деп биз доказывать этип бирдеме кылчубыз. Азыр звонить этсең, телефонду алып макул дейт да. Кое турайлы азыр 1 жылга ошол экспортный импортный банк Кытай менен. Мына азыр реструктуризация жасап алса болот да. Бул бир чоң булактардын бири да, тышкы карыздарды ошенткен. Анан жана тыштан ала турган акчаны дагы. Муну чам иштеш керек да. Муну качан биз парламент улуксаат берет же президент тапшырма берет дебей, эмитен баарына жанталашып, баардык булактардын баарын, баардык жерлердин баарынан акча табыш керек да. Мына мен азыр айтып атам, алтынды Европадан сатпагыла, бүт границанын баары жабылды да. Алтынды эми азыр Кыргызстандын ичинде саткыла. 20 жылдан бери айтып ошону жазаттыра албай келатам да. Бүгүн мына келди. Алтынды чыгарбай эле Кыргызстандын ичинен сатайлы. 14 тонна алтын сатабыз жылына. Мына ошол экинин валютасынын баары Кыргызстанга келет. Мына алтындыкын 1400 доллардан өткөндөн 26 тонна саттырабыз. 26 тоннабы? Мына канча деген миллиард деген долларлар кетет. 30 тонна жөнүндө кеп болот. Анан 1400 доллардан өткөндөн кийин алтындын азыр акчасынын баарын түздөн түз бюджетке ала башташ керек. Сверхприбыль, сверхнорма кирди депчи. Азыр мындай экономиканыкы, эми здравоохранение боюнча Кудай сактасын, качан бүтөт? 1 айда бүтүп калабы, балким андан дагы 2 айда бүтүп калабы, ошондой болот. Бирок экономикада бул жыл бою кыйналабыз. Ошондуктан экономикалык блок өкмөттүкү 24 саат иштеп, ушул суроолордун баарына так жооп бериш керек да.
Өкмөттүн колунда турган пенсия, пособие, зарплата алгандарды чечтик. Эми бизнести кандай кылып жардам беребиз? Алар кредит алып, кредитин төлөй албай атат, реструктуризация жасадык. Бирок андан арда жашаш керек да. Муну разогрев экономика деп коет. Коронавирус бүткөндөн кийин кайра ишке кириш үчүн аларга кайра акча бермейинче туруп калат да. Мына ошо механизмдердин баары дүйнө жүзүндө мурун отработаны, акыл эстүү кишилерди чакырып, штабта ошонун баарын акырындан иштеп, анан эл суроо бергенде биз так жооп беришибиз керек. Мына туристтер келбей калса, мейманканалардын элдерине, кожоюндоруна, ошол жакта иштеп аткан кишилерге жооп беришибиз керек, аларга жардам беришибиз керек. Мына ушундай механизмдерди эртең өкмөттөн угабыз деп атабыз да. Эми бул жерде өкмөттүн иш-чараларын белгиледик, бирок бизнес эмне кылыш керек? Бизнес дагы ошол өкмөттүн чараларын, өкмөттүн аракеттерин күтүп отура бербестен, бизнестин мындан аркы аракети кандай болушу ыктымал? Бизнес дегенде бул бизнес ар бир тармак боюнча бизнестин өзүнүн жетиштүү проблемалары да бар, чече турган жолдору да бар. Бирок баары келип азыр эле айтып аткан акчага байланган да баардык нерсе. Бизнестин көп эле баарыбыз жакшы билебиз, кредитке байланган. Кредит анткени себеби өзүнүн каражаты менен көп бизнестер өзгөчө Кыргызстанда өндүрүш дегендин баары тең ошол керек өндүрүш эле эмес. Соода кылгандар деле базарда отургандардан бери кредит алып окат кылышат. А эгерде биздин кредиттик институттарыбыз мурдагыдай эле иштеп, бүгүнкү кырдаалга жараша бир жеңилдиктерди бербесе, ошого көзөмөт кылган улуттук банк бир өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүнөн ошо запастардан алып чыгып, ошол запастарды бизнести колдоого жумшабаса, салыктык жактан белгилүү бир тармактарга жеңилдик болбосо, жеңилдик талап кылган тармактар бар. Ал жөнүндө маселе жок. Ошол эле алтын кен иштетүү тиги буларда маселе жок. Бирок маселе бар тармактар бар да. Аларга биз мамлекет бунун баары тең биринчи кезекте өкмөткө байланыштуу, ошо өкмөт менен улуттук банктын биргелешип кабыл алган чечимдерине байланыштуу. Ошол чечимдер аркылуу гана биз бизнеске жардам бере алабыз. А бизнестин өзү колунан келген аракетин анча деле тырмаландык кылып келатат бүгүнкү күнгө чейин. Мындайын да кылат. Бүгүнкү кырдаалга жараша. Эми эртең күнү турист келбей атса, мейманкананын кожоюну эмне кыла алат? Эмне кылат? Ал салык бир жагынан кредитин төлөш керек. Мен билгеним бир жок дегенде 70-80% кредит менен окатылат. Ал турист мейманканалар деле асмандан түшкөн акча менен курулган жок да. Алар эмне кылат? Ошолорго туристтерди алып келген туристтик компаниялар да банкротко учуратат. Алар өздөрүнүн кызматкерлерин айлыксыз отпускага жибереби? Айлык албай турган же бир акча төлөп бере турган мүмкүнчүлүгү болобу? Мунун баары тең кайра келе өкмөттүн кабыл алган иш-чараларына байланыштуу. Бир гана нерсе өкмөт кандай ошо эң мамлекет үчүн керектүү багыттарда мында стратегиялык маселелер бар. Ошолорду эске алуу менен кандай иш-чараларды кабыл алат дегенге байланыштуу. Кредиттик акча саясатыбызга байланыштуу. Салыктык саясатыбызга байланыштуу. Мунун баары тең ачык айтканда депутаттык корпуста ошол өкмөттү ушул маселелер боюнча угууга чакырганда өздөрүнүн сунуштарын берүүгө даярбы? Сунуштарыбыз даяр. Көчө күнү фискалдык комитетте биз бир топ сунуштарыбызды айтканбыз. Дастан Далабаевич азыр иштеп атат. Мен дагы өзүм сунуштарымды берип атам. Ошонун ичинде 863 миң киши, 863 миң үй-бүлө да. Бул 1 миллион 200, 1 миллион 300 миңдин тегерегиндеги кишилердин дээрлик көпчүлүгү бүт баары кредит алыптыр да. Мына өкмөттүн эң таалуу жери азыр ушул эки жер да. Бүт кайсы кимди айтпасаң, мына ошол эле иштеп аткан ишканалар токтоп кала турган болсо, ал кишилердин баары кредит алып алган да. Алар айлык да албаса, кредитин дагы төлөй албаса, ага да проценти ура берсе, баягы көмгөндүн үстүнө, өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып атпайбызбы? Ошондуктан мен ойлоп атам, эртең өкмөт ушунун баарына ачык так жооп бериш керек. Биздин сунуштарыбыз ушундай. Азыр проценттердин баарын замораживать этишибиз керек, реструктуризация кредиттерин жасап беришибиз керек, бирок банктарга дополнительный финансирование беришибиз керек. Азыр мына улуттук банк 5% менен учетный ставка деп коюп акчасын берет. Анан алар өзүнүн 6%-ын кошот, анан 11, 12, анан 14, 16 болуп кетип атпайбы? Мына ошол экинин 0% менен азыр коммерциялык банктарга акча бере турган механизм, жана количественное смягчение деп коет. Ошону биз турмушка ашыра башташыбыз керек. Резервный требованиялары бар, ошолорду кичине азайтып беришибиз керек. Айтор биз кредит жагынан жардам беришибиз керек дагы, бизнесмендердин суранышыбыз керек. Дагы эмне жардам берели? Текшерүүнүн баарын токтотуш керек.
Бүгүнкү күнү болгон текшерүүнүн баарын токтотуш керек. Кылмыш иши болсо дагы токтотуш керек бүгүнкү күнү. Баягы азыр бизнесмендер өзлөрү араң турганда элдин баарын токтотойлу да. Жанагындай эми алып сатарлар ушундай убакта көбүрөөк акча таба алайлы деп атат. Аларды тескешибиз керек, а бирок калганын баарын токтотуш керек да. Анын үчүн жана салыктын инспекциясынын пландарын реальный кылып түзүп берип, анан ала турган жерден, айтып атпаймынбы, ГСМден, арактан, алтындан акчаны жакшыраак чогултуп, азыр элди багышыбыз керек да. Жеке үй-бүлөлөрдүн аракети кандай болуш керек ушул үнөмдөө жагын алганда, үнөмдөө режимине өтүү жагын алганда? Мисалы, мына өткөн аптада эле ушул уун сатып алуу боюнча, кум шекер жана продуктыларды сатып алуу боюнча жанагы дүрбөлөңгө түшүп баратып, бирок токтоп калды. Өкмөт кайсы бир деңгээлде ошол баал тенденцияны токтоткондой болду да. Биринчи кезекте кандай кылыш керек? Биринчи кезекте дүрбөлөңгө той торополорду токтотуш керек. Той торополорду карызга алып той өткөргөндөрдү токтотуш керек. Үйлөнүү тоюнан баштап баардык нерселерге жакшылыктарды өтө мындай чакан үй-бүлөлүк масштабта өткөрүш керек ашып кетсе. Бул биринчи кезекте кыла турган. Экинчи нерсе, үйгө 5 жылдык запастарды алып, кийин курттап кеткен шекер, курттап кеткен ун жеп калбай тургандай болуш керек. Мен дагы бир жолу айтам, азырынча өндүрүлгөн буудайдан дефицит жок дүйнөдө. Эми дүйнөлүк рынокты баары көрүп турабыз го. Андан чыккан ошол алган өсүмдүктөрдү кайра иштетип, мисалы ундан дефицит жок бүгүнкү күндө. Маселе ал кайсы баа менен келет ал буудай Кыргызстанга. Анын өздүк наркы болот. Бияктан мисалы 12 айтып атпайбы, салыкты азайтып бериш керек деп. Салыкты азайтпаса 12%-ын алар салыгын кошуш керек. 2% жүгүртүүдөн салыгын кошуш керек. Ошол иштегендердин айлыктарын бериш керек. Жана башка баарын тетиктерин, күйүүчү майын баарын тең алып келгенден кийин өздүк наркы чыгат. Анан ошого бир 3-4% кошуп аларды иштеш керек болот да. Аны иштешкенге шарт түзүп бериш керек болот да. Бардык нерсени ченеп алыш керек да. Мындай 1 жылдык, 5 жылдык эмес. 1 айлык запас алыш керек. Үйгө көп чыкпаш керек да, анткенсе 2 айлык запас алыш керек. Анткенсе бүгүнкү күндө бул оорудан кутула турган жол изоляцияда атабыз. Изоляция болуш үчүн үйүнөн чыкпаш керек, үйүндө отуруш керек. Анан көп эл менен байланыш түзбөш керек болсо, ошол күндөлүк жей турган оокаттары үйүндө болуш керек деген маселе да. Үйүндөгү болгон нерсе эмне? Шекер, чай, нан, май деген сыяктуу нерселер. Азыр эле нерселер. Кытай, Европа өлкөлөрү көптөгөн атуулдарына баал ушул оору жайылгандан бери чыкпагыла деп жандай чектөө киргизгенде көптөр үйүндө отуруп атпайбы? Жана Чыныбай айтмакчы, ошол үйлөнбөй коюу, Куран окутпай коюу, той өткөрбөй коюу, мындай кыргыз элинин колунан келеби мындай каада салттарын эске алганда? Келет, биз акылга көнүшүбүз керек да. Акыл эске, анан жана врачтар айтканды жаза алсак, биз талкаланып калабыз да. Кырылып калышыбыз дагы мүмкүн. Аларды укпайынча болбойт да. Профессионалдарды уга турган убакыт келди да. Экономикада экономист менен финансисттерди угайлы, здравоохраненияда врачтарды угайлы да. Баары нормально болот. Туура. Бул эч качан асман жерге түшүп кетпейт. Нарын дарыясы акканын токтотпойт. Биздин кыз келиндерибиз бала төрөгөнүн токтотпойт. Турмуш жүрө берет да. Бирок мындан ары эрежелерди сактаганды, үнөмдөгөндү үйрөнөйлү. Кыргыздын теңинен көбү понт менен жашайт да. Жалаң эле бирдеме сирдемелерди iPhone көтөрүп алышат да. $1000 iPhone. Ал $100 деле телефон менен жүрсө болот. Бирок алар обязательно ушу $300-500 эски болсо дагы iPhone кийиш керек. Обязательно бир жылтырактын баарын кийинип алып жүрүш керек. Мына азыр жаштардын баарына кайрылат элем. Ушу понтту азыр токтотуп, ата-энеңерге чыгашасынын баарын азайтып бергиле азыр. Азыр мындан аркысын Кудай деп чыгашаны иреттегенди дагы үйрөнүп алайлы. Балким өйдө жактан Алла Таалам дагы ушу кыргызга чыгашасын бир ойлонсунчу деген бир таризде жиберип атат да буякта. Анан чыкпа дедиби, эшке чыкпайлы да. Мындан ары токтотпосок болбойт бул. Мунусту дагы эле анан кыргызчылык деп бир жерде мактанабыз, экинчи жагынан ошого шылтап коюп жүрө бере турган болсок, мунун арты чатак менен бүтө турган бөлөк өлкөлөр көрсөтүп атат да. Мына Италиядагы биздей экен калктары. Аябай эмоциональный, импульсивный, катышат экен, обедти 12-ден 3-кө чейин кылат экен, көп кишилер менен жалгыз отуруп алып тамак жебей. Караңыздарчы, эмне болуп атат бүгүнкү күнү.
Рахмат маегиңиздерге. Парламентаризм сабактары талкуусу ушуну менен соңуна чыкты. Биз бүгүн Жогорку Кеңештин депутаттары Ч.Турсунбеков жана А.Жапаровду чакырып ушул коронавирус илдетине байланыштуу бизнеске, ошондой эле мамлекеттин экономикасына тийгизген таасирлери тууралуу маектештик. Саламатта калыңыздар. Сынын артынан мандаттарынан да кол жуушта. Сөзсүз барлык мамлекеттерге таасир. 5 эмес 7 болуп калса. Астыга чыккан программалар бүгүнкү чейин иштеп.